Так, туугандар, жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу достор. Ассаламу алейкум, жалпы жамаат. Ноокат шаарынан баарыңыздарга салам айтамын. Бүгүн 11 май 2025 жыл, сааттын жебеси 12:03 түшкү. Бүгүнкү Ноокаттагы дем алыш күнүндөгү валюта курсу баалары. Аптанын бүгүн базар күнү. Бүгүн, билесиздер, Ноокатта эки эле банк иштейт. Могул жерде Капитал банк менен Дос Граждан банк. Дос Граждан банктагы валюта курсу бааларын айтсам, рубль боюнча айтсак, 1,03 тыйын сатып алуучу, доллар 87,30, евро 97,50 тыйын. Капитал банкта дагы рубльдин абалы 1,03 тыйын, доллар 87,30, евро болсо бул жакта 98,00 тыйын экен. Каналыбызда биринчилерден болсоңуздар, сөзсүз түрдө мына ушундай подписаться кнопкасыны басып коюп, анан дагы класс деген нерсени, бармакчаны басып койсоңуздар, буюрса, сиздерге ушундай так так күнүмдүк курстарды жеткирип үлгүрүп турабыз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Эми болсо мен сиздерге обменниктерди көрсөтөм, акча алмаштыруучу жер. Так, эми болсо мынакей, туугандар, валютчиктерди, акча алмаштыруучу жерде рубльдин абалы 1,04 тыйын, доллар 87,70, казак теңге болсо 0,16,5. Кийинки акча алмаштыруучу жерде дагы эле рубльдин абалы, мисалы үчүн, мынакей, 1,04 тыйын экен бул жакта дагычы. Эртең буюрса банктардын баардыгы иштей баштайт, кайрадан банктар буюрса көтөрүлөт деген жакшы жакшы ниеттебиз.